7 каналдын жалпы көрүүчүлөрү, менин атым Шергази Турдукулов жана ушундай эле Share Channel YouTube каналы. Биз бүгүн мына ушул көңүлдүү жигиттер күлкү долбоорунун экинчи чыгарылышында дейбизби, ушул экинчи концерттик программасына жолугушуп турабыз. Бүгүнкү концерттик программадан биз сиздерге чакан репортаж тартуулайбыз. Албетте сонун болот, кызык болот, анда билсе биз баштадык. Şoşları Kırgızistan, qandaysыздар, Модай qanday? Құдайға шүкір, өткен ойында зал аябай толған болчу, күндөн-күнгө қатарыбыз толуктанып атат. Экинчи чыгарылыш бүгүн андан да көп күйөрман келди. Күйөрман, сиздерге рахмат. Рахмат, бүгүн болсо барыңыздар отуруңуздар. Эми акырындап оюнду баштайбыз. Көңүлдүү жигиттер күлкү долбоору. Урматтуу Share Channel YouTube каналы жана 7 каналдын жалпы көрүүчүлөрү, эгер эсиңиздерде болсо, биз мындан бир нече күн мурда ушул Айтурган Эрмекованын жеке концертин, Туршоо кесүү концертин биз сиздерге репортаж кылып тартуулап көргөзгөн болчубуз. Бул жолу дагы биз жолугушуп калдык. Бүгүн мына ушул күлкү долбоорунда бир ушул тамаша аткарат экен да, Кайсы команда менен? Асарти. Асарти командасы менен. Биринчи суроом айтып алайын, эми биринчи жолу жолугушуп атабыз. Тойду кандай өткөрүп алдыңар? Тойду аябай сонун өткөрүп алдык, бирок эмнегедир сен келбедиң. Кечирим сурайбыз. Кечирбейм. Ошо. Бар жакшы, бар жайында. Бар жакшы, баары сонун ийгиликтер алды да. Бүгүн тамаша ойнун кесип бачы ойномосузбу сиз? Же биринчи жолу? Жок, биринчи жолу. Кандай болуп атат сезимдер? Эми азыр пока билине элек, бирок сахнага чыккандан кийин билинсе керек деп ойлойм. Буга чейин 1 саат мурун бул КВНщиктер менен келип, биз репетиция кылып кеттик. Буюрса аткара алам го деп ойлойм. Жакшы, сонун. Анан өткөн оюнда сценарий менен сизди тааныштырдыбы? Ооба, сөзсүз түрдө тааныштырышты. Бир күн мурун чалышып, айтып сценарий болуп, мага жөнөтүшкөн. Негизде эле сценарий жакшы эле. Эгер жакпаса сиз ойнобойт болчуңуз. Ооба, эми бул деген кандай десем, юморду туура кабыл алыш керек, бүт жагында да. Ушунун сыңарында эле мен ойлойм, баары эле туура кабыл алат, сонун болот. Анан дагы бир суроо ушул жерде пайда болуп турат. Өткөн оюнда Гүлназ чыны кыз айткан, мен катуу эскерткенмин ушул оюнчуларга. Мени шылдыңдабагыла, катуу мындай мени тамашага салып жүрбөгүлө депчи. Анан сиз эскерттиңизби? Жок, эскерткен да жокмун, негизи эскертейин деп анан ойлодум. Негизи бул эскерткенде дагы мен кандай болгон кезде дагы элге күлкү тартуулаш керек да. Анан булардын багында эскертет, силер мындай кылат, тигиндей кылган деп биздин өз негизи акыбыз жок да. Кандай сценарий түзүлсө, ошого биз ошого жараша аткарып беришибиз керек да. Элдин кутуна толуш керек, эл күлүш керек. Ошон үчүн бул негизи эле КВН деп болот да бул нерсеничи. Ошол. Азиз, карачы мен айландырып. Ошол байланкам да. Мен ушундай эле балдардын башына айланып алам да. Урматтуу көрүүчүлөр, менин жанымда өтө таланттуу кыз турат. Өзгөчө таланттын ээси. Актриса, ырчы, бардык образды жеткир аткарган. Супер, сулуу. Мындай айтканда, бул кызды көргөндө көпчүлүк көрүүчүлөр мындай ош телестет экен да. Саламаттар. Настроение кандай? Сон. Анан бул кыздын эң башкысы өзүнүн алып жүрүүсү дагы, анан эң башкысы баягы сабырдуу. Себептен биз буга чейин көрүп калдык интернеттен. Баягы тамашага салган экен, бирок ушунчалык сабырдуу кыз экен. Баарына чыдап, мындай өзүн кармап, сабырдуу болуштун жолун айтып койсуз бизге. Сабырдуу болуш үчүн ошондой көп нерселерден өтүш керек деп ойлойм. Өзүңөрдүн башыңардан өткөндө андан кийин сабырдуу болсуңар. Эң башкысы. Анан кайнене тасмасы дагы өтө сонун болуп тур. Образ аябай жакшы болуп тур. Ошол кинодон кийин ыр чыгардыңыз. Мындай өзгөрүү болду мурдагы менен азыр. Кино чейин чыгаргам. Кино өзгөрүү, Кудай буйрса пландар бар, бирок азыр антирем деп айтпайм, бирок Кудай буйрса айтам. Келечекте сизде өзгөчө үнүңүз бар да, анан радиолорго да өзгөчө ырдап берип жүрөсүз. Мындай келечекте ырчы болом деген ой барбы, чоң?
Кудай буйруса эми өзүм көңүлүмө жаккан ырлар чыкса, Кудай буйруса. Аракет кыласыз. Бүгүн тамаша ойнойсузбу? Кандай кыласыз? Бүгүнкү ошол айтып өтсөңүз ушул тууралуу. Жок, бүгүн тамаша эмес, көңүлдүү жигиттер. Тамаша дейт. Тамаша, ооба. Тамаша ойнойсузбу? Тамаша ойнойм. Бул жерде оригинал командасы менен неме деген бар. Стемса звездой деген бар. Жылдыз менен конкурс. Ооба, ошол конкурска катышам. Катышасыз? Ырдап коюңузчу. Мындайга радиодо ырдагандай. Азыр бул жерде кыйкырсам бардыгы Кыйкырыр эле. Мындай спокойно ырдап коймун, мындай эле жайла. Көңүлдүү жигиттер кадыр жарматап оригинал. Рахмат. Улантабыз көрүүчүлөр, улантабыз кеттик анда. Чоңокчу чал акчаны алары менен Дүнканын кыялындагы жигит дагы клубка кирип келди. Чал кудик деп едім ғой. Әлем болар. Денсаулыктар кандай? Денсаулык мыкты, Кудайга шүгүр. Бүгүн универсал чыкпайбы? Бүгүн жок, чыкпайт. Бүгүн мындай калыбек экөөбүз бүгүн ат салышы бир сыналып көрөлү дедик. Стендапка чыгабыз. Жеке клубча. Экөөңөр? Экөөбүз тең. Ким утат ошондо? Мен го дейм. Ар ким өзүнө ишенип атат, күчүнө. Эми чогуу эле даярданганбыз бирок. Чогуу эле даярданганбыз эми. Аны эл чечет го. Бирок өткөн оюнда сиз утуп калбаңыз да бардыгынча. Демек бул жолда утат болушуңуз керек, толугу менен. Кудай буйруса. Кудай буйруса. Эми максат утуш эмес, максат ушу элге өзүбүздүн максатыбызды түшүндүрүш да. Биринчи максат. Эмнеге универсал чыкпай койду? Же утулуп калгандан кийин чыкпай койду? Жок, ал нерседен эмес. Биз болгондо мындан нерсени уюштурганга жардамчыбыз да. Кадырбекке кетиш, анан башка даярданып неме кылганга жетишпей калат экенбиз да. Андан көрө бир жол ушул нерсени уюштурганга катуураак аракет кылайлы деп жакшы уюштурдук мынусунда. Мурдагыдан дагы жакшы уюштуруп. Тескерисинче жардам бердиңиздер, Жардам бердик, көрөт. Анан урматтуу көрүүчүлөр, Садык же Калыбек кимиси жакшы стендап ойногон болсо комментарийге жазып коюңуздар. Кимиси жакшы ойногон болсо, Экөөбүз тең мактап коелу, экөөбүз бир эле командабыз. Анан мындай гүл такканыңызды биринчи жолу көрүп атам да. Бун неме? Сыры эмнеде? Жок, муну бир аяшым подарка кылды. Медер Сакеев дешкасы подарка. Жалаватта. Ошого Жалаваттан Медер Сакеевке дагы өзгөчө рахмат билдирип коелу анда. Эң сонун Жалаваттан белек да. Жалаваттан белек, Жалаваттын гүлдөрүнөн бүгүн тагып сиздерге сонун оюн көрсөтөт. Ийгилик сиздерге анда. Рахмат. Стадиондун ичин көрсөм, вообще мощный, казанда жап-жашыл, сонун болду. Бир нерсе менен бүттү, бүткөндөн кийин дагы бир футбол көрөт деп Кыргызстанга койсом, Кыргыздын футболу болуп атат го эми. Жанагы Европанын футболунан кийин Кыргыздын футболун көрсөм, кинодон мультфильм көргөндөр болуп калат экен. Айырмашылык менен мисалы үчүн Европанын футболунда 5 судья башкарат экен да. Центральный судья, анан эки боковой, анан эки дарбаза жактагы судья, ушу 5 башкарат экен. А биздин кыргыздардын футболун 3 эле судья башкарып коет экен. 3 эле. Ортоңку эки боковой, ал экинчи таймдан биттесин чыгып калса кетип калат экен. Эки судья башкарып коет экен. Эми штрафной тепкендерин көргөнсүздөр, мисалы үчүн Месси тебет, башкача тебет, ундан тепсе, туалинаны күчөнө бар, бутук кирип келди го. Кече бир кыргыз штрафной тепти, мындан Для топ пырпыраны кетті, ворота бекка тұрады. Топ кетті, арқасынан кроссовка кетті. Ол бечара өзіне екі есе чоң размерге кеткен, да? Топ кетті, арқасынан кроссовка кетті, оның арқасынан бітті мәсі кетті. Ол бечара бірінші мәсіні кейіп, пайпап кейіп, ана кроссовка кетті. Чоң кетті. Анан жанагы нерсеге таң калдым, ол нерсе бизде деле бар кимсе үчүн. Дарбазачылар турганда, топ наракта жүргөн болсо, дарбазанын жанында баклажкага суу куюп кеткен, келип иче берет экен мындай. Ол нерсе бизде дагы бар экен. Топ наракта жүргөндө ошо дарбазанын жанына бир термоско чайдалап койгон.
3 ta piyala olib qolgan. Uchala bundan quyib o'tgandan muzog'lar bittadan ichar ekan. O'shanday narsalar bor ekan. Урматтуу көрүүчүлөр, негизи ошол буга чейин тамашаодон деле көрүп өтө бир мыкты оюнчулардын сап башындагы инсандар бүгүн мына көңүлдүү жигиттердин көркүн ачып турат, Көптөн бери көрүшөлө элек. Икрам мырза. Assalomu alaykum, qandaysыздар? Жакшысызбы? Рахмат. Жакшы келип алдык. Биз сиздерден капал койду универсал. Жок, биз алыста элек, башка мамлекетте элек, Турцияда элек. Ошол жакта окуп, иштеп, ушул жакта кичине кармалып калдык. Ошого эми жаңы эле бүгүн келип аткан жерибиз. Сиз бүгүн Калыбек мырзаны билебиз, сиз бүгүн немеге чыгасыз, бул жерде? Стендап. А сизчи? Билбейбиз азыр эми. Экист уктабай турган мезгилибиз, Калыбек жардам берсе чыгам. Бая айтып атпай, Садык мырза айтып калды. Экөөбүз стендапка чыгып, экөөбүз атаандаш катары ойнойбуз депчи. Ким утат деген суроо да. Болжолдо өзү айтышкен, Садык экөөбүздөн башка деле балдар көп. Ал жерде көчөдөн чыккан таланттар, элдик таланттар, ошондой балдар деле бар. Анан негизи өзү стендапка негизи эле биздин командада мыкты оюнчу Садык алжа керек, утуп коюза керек ошо. Сиздин оюңуз Герман деле көп. Ким менен ким ортосунда? Садык мырза утуп кетеби стендаптан же Калыбек мырза утуп кетеби? Калыбек мырзанын мен Калыбек мырза дээренчи. Жанында турат дейсиз? Ооба, жанында турат. Бойунан жок. Садык деп коюп мына карап койбайын. Эксон ийгилик анда сиздерге. Рахмат. Бир күлдүрүп койбойсуздарбы? Мындай бир анекдот айтыппы, элдер силерден күлкүнү күтөт да. Азыр мен күлбөй китеп окуп. Билбейм. Анекдот айтып. Анекдот. Кандай анекдоттор бар? Кандай күлдүрө аласыздар? Макал айтып койбойлу. Макал. Жакшы атка бир камчы, жаман атка миң камчы. Ал макал беле. Тептим терекке чыктымчы. Ал анекдот. Ана күлдүк мына. Азаматсыздар, ийгилик сиздерге. Буюрса сахнадан көрөбүз таланттарды буюрса, ийгилик сиздерге. Мен жаным урматтуу көрүүчүлөр, камера кетпей турсунчу. Кандайсыз? Жакшы. Сиздер жакшыбы? Жакшы, Кудай жакшы. Экөөбүздү аябай сөгүп атат. Урушуп, ооба, урушпагыла. комментарийлердечи. Урушпагыла турамыз биз деле жөнөкөй Кыргызстандын жараныбыз. Жакшы. Сиздин оюңуз кандай ал нерсеге? Менин оюм жакшы эле дейм. Бүгүн кимди туура бересиз? Бүгүн эфирден көрө аласыздар. Жок, бизгечи бирөө, бизге. Бизге кимди туура? Ким туура бересиз, билбейм. Жунго. Жунго, Урматтуу телекөрөрмөндөр, бул Шергази деген алпарчы баланы бүт бар эле комментарийлерде мактап жатасыңар, өтө сонун жигит, бойдоо экен. Кыздар, силер турмушка чыгып алгыла, кандай дедим болобу? Бунун Жунгонун Аллаңнын аралында бунун балыктары, бизнестери бар. Тип алгыла ошо. Ийгилик. Жарак, молодец. Amca, ne? Yürü bakalım. Allah! Arkada! Allah! Arkada! Orada mı? Stop! Komandir dalgıçsınca. Nezgâr! Bizge! Ne bizler bastırıp bir vakti? Ne bizler bizi basmamız bir vakti? Ne bizler biz basalken? Урматтуу көрүүчүлөр, буга чейин эсиңиздерде болсо, ушул көңүлдүү жигиттер күлкү долбоорунун биринчи чыгарылышын биз силерге репортаж жасап бергенбиз. Бардык ой пикирлерди уктук, бардыгы сүйүнүп, аябай сонун болуптур деп айтып атат. Кээ бирлер ушул тамашаны ашып кеттир деп, аябай эми биз көңүлдүү жигиттерди көрүп калдык окшойбуз дейт. Негизи көңүлдүү жигиттер уюштуруу кандай болду? Экинчи оюн кандай өттү сиз үчүн? Менимче эми эфир чыкканда билебиз, биринчи оюндагыдай эле болду, бул эфир дагы буюрса жакшы болду. Анан көрөрмандар эми тамашадан өтүп кетти, тияк болду дегенге мен кошула албайм, себеп тамаша 10 жылдын тарыхында менмин деген таланттарды чыгарган. Бул долбоордон азырынча андай таланттар чыга элек. Келечекте ошондой таланттар чыгып калса, анан көрүп жатарбыз. Бирок эмне болгон чакта дагы биз ошол долбоорду жетектеген биз ошол тамашоо мектебинен чыкканбыз. Тамашоону унутпайбыз эч убакта. Анан ошол тамашоодон такшалып, ошол долбоорду ачып отурабыз. Буюрса, тамашоодон кийинки долбоор бул көңүлдүү жигиттер долбоору болот. Дагы сизге бир суроо, айтсаңыз, эмне үчүн элдер көңүлдүү жигиттер күлкү долбоорун көрүш керек? 3 себеби. Анткени бул биринчиден. Биринчиси. 3 себеби. 3 себеби. Эмне үчүн көрүш керек? Себеп үчүн көрүш керек.
жашоодогу тамашалар болот биринчиден. Экинчи себеп? Экинчи себеп мүмкүн болушунча биз форматын өзгөрткөн аракет кылып атабыз. Жаңы багытка бурган аракет кылып атабыз. Экинчи себеп? Өзгөчө форматта ошончу. Ооба. Үчүнчү себеп көңүлдүү жигиттер көрүш керек. Гүлүш керек. Анан дагы эми биз жөн гана көрүп коебуз, бунун артында 1 ай, 2 ай, 3 ай, жылдап дегендей мээнеттер жатат. Ошо бир аз кыйынчылыктар, оор кыйынчылыктар айтып өтпөйсүзбү? Негизинен башында биринчи чыгарылышты баштардан алдың, ушул долбоордун ачылышына чейин 3 айдай мээнет кетти. Бүт бар жокту нөлдөн баштадык, демөөрчү издедик дегендей командаларды даярдадык. Кыскасы бир 3 айлык мээнеттен кийин биринчи чыгарылыш чыкты. Андан кийин бул мээнетибиз бир 25 күндүн айланасында мээнет болду. Анан ушул жерде айтып коелу, урматтуу көрүүчүлөр, биз репортаж жасап киргизгенде толугу качан чыгат, качан көрөбүз деген суроолор аябай көп болот. Комментариydечи толугун чыгарыңыздарчы, күтөбүз дегендер. Албетте биринчи ошол 7-чи каналдан көрөсүздөр, андан кийин YouTube'дан кайсыл жактан көрө алабыз? Асад Медиа YouTube каналынан буюрса экинчи чыгарылышты дагы ошол жактан көрөсүздөр. Кайсыл убакытты айтып аласызбы? Азырынча пока монтаж бүтсүн, бирок точный убактын айта албайм. Белгилейбиз, Ал үчүн Instagram'ды карап туруңуздар дебейсизби? Ооба, ага чейин Кадыр Жарматов менин баракчамды карап туруңуздар, анткени белгилеп коебуз. Ошол менин баракчама кайсыл күнү, кайсыл жерде, кайсыл саатта, кайсыл каналдан көрсөтүлөрүнү биз анонс кылып жарыялайбыз. Ийгилик каалайбыз сизге. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Буюрса 3-чү чыгарылыштан көрүшөлү. Кудай буюрса 3-чү чыгарылышта барыңыздарды күтөбүз. Азыр бул жерде көңүлдүү жигиттер таймасы болду. Бул таймаста курама командалар катышты. Асарти, Вашингтон, Торнадо, Аргинал. Бул командалардын ичинен жеңүүчү Аргинал болуп аталды. Чоң рахмат. Алдыңыздарда Чырмасов Сезбек болду. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүлдүү жигиттер күлкү долбоору дагы соңуна келип жетти. Ысык репортажды жасап сиздерге чагылдырып берген биздин командабыз 7-чи каналдын жалпы чыгармачылык тобу. Алып баруучулук кызматтан мен Шергазы Турдукулов болдум. Андыктан 7-чи каналдан алыстабаңыздар. Бар болуңуздар, биз менен болуңуздар. Көрүшкөнчө, чао.